Karajat'tın basımdı bölügün mal çarbasına bağıtталган. 15 yıldan beri et bağıtındağı koylor menen süt bağıtındağı uylardın sanın көбөйтүп, киреше таап иштеген фермерлер азыр насыяга муктаж. Анткени бул таза малдын эти менен сүткө суроо талап жогору болгондуктан көпчүлүгү фермердик чарбасын кеңейтүүгө кызыктар. Мы взяли, конечно, бисквит где-то в необатив, мы взяли. Насыясыз кайда бармак элек. Буга чейин да алганбыз, эми да алабыз. Анткени тоюп тартыш болуп калат. Алардын кейбирин сатып кыштан чыкканга аракет кылабыз. Бул жагынан мамлекеттик колдоосу дайыма керек деп ойлойм. Жалпы сумманын 20% өсүмдүктөрдү өстүрүүгө, ал эми 80% мал чарбасына сарпталат. Насыяны берүү шарттары 2 жылдык мөөнөт менен 10% үстөгү бар. Plan boyunca bayıl bu 5 milyar karalı otat, bu 12-13 bin adam alat degen oydoğuz. Şunda öyle bu nasiyanın mühünötü 2 yıl, alemi kaytarımdoluğu boyunca bank cevapkerçiliğin alat, 150 bin somgo çeyin gürüsü yok, alemi 150 binden 500 bin somgo çeyin gürümenin alınat. Банктын шарты боюнча 150 000 сомго чейинки каражат күрөөсүз, андан жогору 500 000 сомго чейинки сумма күрөө менен катталган. Азыркы тапта 300'den ашык жаран жалпы суммасы 140 миллион сомдук насыяны алууга банктарга арыз менен кайрылышты. Бул айыл чарбасынын каржылык 12 долбоору менен кредиттер 2 багытта берилет. Бири өсүмдүк өстүрүү багыты болот, экинчиси болсо мал чарбачылыгы багыты болуп саналат. Кредиттердин мөөнөтү 2 жыл болот. Bir dıykanga maksimalde suma bu 500 bin somga çeyin kreditler verilir. Bizde procentlerin negizgi sumanı tölüğünge bizde jeñilletilgen 3 aylık verilir. 3 aydan giyin, bizde 3 aydan giyin negizgi sumanı menen procentlerin tögüp baştaşat. Эскерте кетсек, былтыр бул долбоордун алкагында 3 миллиард 300 миллион сом бөлүнүп, аны 7000'den ашык дыйкан фермерлер алып колдонушкан. Учурда банктардан насыянын кайтарымдуулугу ийгиликтүү ишке ашууда. Ал эми быйылкы сумма 12000'den ашык адамга жетет деп божомолдонууда. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Фалато 24.